Быйыл Жалал Абад электр тармактар ишканасы боюнча 2024-жылкы капиталдык курулуш пландарына кирген, бизде төрт участка кирген. Жаңы куруу төрт участка: Кызыл Жарда, Кызыл Тууда, Сузак энергосбыт имараты жаңыдан курулат, эски имараттын ордуна. Анан трансформаторду ремонттоо цехи дагы жаңыдан курулат. Ошо төрт участка курулат. Сузак энергосбыт бүгүнкү күндө башталып, курулуп башталды курулуш жумуштары. Андан башка бизде 6 10 04 боюнча курулуш жумуштары пландаштырылган. Жалпысынан 32 километр, 32 километр. Кайра келбеттөө жумуштары, бизде кайра келбеттөө жумуштары 96 километр жалпысынан. Былтыркыга караганда 20%, 20-30%га көбөйдү көлөмдөр. Анан быйыл жаңы технологиялар киргизилип, СИП провод деп коет, стальной изолированный провод менен зымдар алмашылат. Ал деген ошо потеряны жок кылуу максатында, азайтуу максатында ошо СИП проводко өтүп, жаңы технология колдонулат. Андан башка кошумча КТПлар пландаштырылган 35 даана, 35 даана. Андан сырткары шкафтар алмашат, жанагындай темир шкафтар бар, КТП шкафтар деп коет, ГКТП чоң шкафтарга алмашылат, ал беш даана каралган. Ошондой эле жылдан жылга эски жабдуулар алмашып, 6 10 35 110 тарабында дагы өчүргүчтөр, масляный выключатель деп коет, май өчүргүчтөрү вакуум өчүргүчтөрүнө алмашылат. Андан сырткары 110 тарабында май өчүргүчтөрү элегаздык өчүргүчтөргө алмашылат. Андан сырткары бизде трансформаторлордун кубаттуулугун жогорулатуу дагы жумуштар аткарылат эки подстанцияда. Анан замена КРУН деген бар, ячейкалар дагы алмашат, ал дагы эки подстанцияда. Трансформатор токалар дагы алмаштыруу каралган быйылкы жыл менен. Андан сырткары мына өткөрүмдүүлүгү азайып кеткенине байланыштуу зымдар жанагы жыл сайын эскирип, зымдар дагы алмашылып атат. Ал жерде дагы төрт объект кирген, төрт объектте дагы жумуштар аткарылат.